Баткен районунун Дара айыл өкмөтүндөгү Жаңы Жер айылындагы Өнүгүү борборубуздун ички көрүнүшү. Бул жерде Кыргыз Республикасынын айылдарды комплекстүү өнүктүрүү долбоору «Берекелүү аймак биздин турмушта» деген өзүбүздүн жасап аткан иштерибиз, окуган семинарларыбыздын боюнча фото отчет катары сүрөт койдук. Бул жерде окуу долбоору, борбору болгондугу үчүн билим, окуу жөнүндөгү Жусуп Баласагындын жана Чыңгыз Айтматовдун портреттерин астык. Бул жер кыргыздын пейзажы. Моундай жалюзилерди алып жасалгаладык, гүлдөрдү алганбыз, ысыкка байланыштуу азайтып койдук. Бул жерде маалымат тактабыз бар, керектүү жаңылыктарды, жарнамаларды, кулактандырууларды асып турабыз. Ал эми бул жерде болсо могул ментальный арифметика боюнча курс жүрүп атат. Бул жерде ошого байланыштуу счеттор турат. Бул жерде офисный варианттагы эмеректерибиз. Ал эми бул болсо книга учета. Бул жерде ким келген болсо, кимдер колдонуучулар болсо, ошол өздөрү келип, белгилеп, отчет берип турушат. Мына бул жерде атайын окуу куралдары бар жана бул жерде офисный маанилүү жолугушууларды өткөргөндө чаепитие кылып турайлы деген максатта идиштерди алып келип койдук. Бул жерде болсо санузелдер жайгашкан. Баары таза, колдонуп жатабыз.